Бул кайрылуубуздун себеби, мошенниктерге ушунча жылдан бери алданып келатабыз да. Мындайча алып караганда, азыр жөнөкөй эле соцсеттерден бирдекени сүйлөп кое турган болсоң, мындай эме кылып коюп атат да, камап, там тияка алып барып, бияка алып барып. А биздин элдин эмесине, тагдырына келгенде, балта чабылып эле ушу чекеде эле туруп калып атабыз да. Чын чынына келгендечи, могу шылуундар, истинный мошенниктерди камабастан, мына элдин эмесин балта чабып отурушат да. Именно могу Чунуев деген эме, Кулмурзаев деген эме, бул канчалаган мына миллиондогон акчаларды жеп Кел, кетип байке, мен атат. айтып коеюнчу, отурсуң. Бул элдикин чечип, мынакей Анарбак, ошол эле мына Өскөн Ордо бизден кийин башталган. Биз уже документтерди тапшырып, канча жылдан кийин уже тапшырып башташкан. Мынакей Анарбак, Өскөн Ордо, Рухий мурас, эмне үчүн ошолордун баардыгынын тагдыры чечилип атат дагы? Эмне, көзүңөргө локация көрүнүп калдыбы? Локация нормальный жер, центральный, центрге жакын жер, ошон үчүн көрүнүп калдыбы? Туура, туура. Чечип берсин, чечип берсин. Мына мыйзам чегинде мыйзам, мына гарант конституции, президент, урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына эл сизди ушунчалык, мен именно ошо президенттик немеге аттанганыңызда колдоп берген киши мен болгом. Гарант конституции, сиз коргоп бериңиз, биздин эмебизди, укугубузду коргоп бериңиз.